Ассаламу алейкум, урматтуу достор, менин каналымдын катталуучулары, түзөтүп баргандар. Айылда жашаганда мындай картошка чокто жалко кетпеш керек да. Картошка, картошка таштап койсоңор, кийин жеп аласыңар. Баардыгыңар жегенсиңер да туурабы, картошка пиширип, дүңгүл пиширип. Негизи пайда да. Негизи пайда булар. Буда баягы чоң эне, чоң аталар өзү ошентишкен. Күч ала, картошканы эме чокко пиширип жесең, ашказаның оорубайт деп. Азыр каждый второй инвалид го. Деген тамактар китайский болуп, ошондуктан. Жана силер да жеп туруңуздар. Анан экономно болот. Лайктан басып коюңуздар, туугандар. Буга келет мындай чоң. Мен блогер болбойм, мен ютубгер болом. Анткени блогердин баары бекерчи, жалганчы, ушак издеген, помпа издегендер. Мен ютубгер болом, кудай кааласачы. Сиздердин жардамыңыздар менен да, иншалла. Алдында жакшы проекттер бар, жакшы сценарийлер бар, ошого убакыт жетпей атат да. Иш болду элечи. Кудай кааласа, мен айтып эле келатам, кудай кааласа, сонун проекттер болот. Көрүп, күлкүлүү, маалымат таратуу, дин жаатында, экономика, саясат. Бул эл туз да. Элге эмне керек болсо, ошо нерсени жүктөйбүз. Запал, Садыр качып кетти, Таши келди, ано муну, Средняя Азия, Путин облажался деген теманын баары ушуктан болот да, кудай кааласа. Азыр биринчи өзүбүз жумуштарды аткарып алайык да. Эми картошкадан ушунча мисал чыгып аткандан кийин политикадан канча мисал чыгат, достор, туурабы? АКШ боюнча, Лондон боюнча, Шенген боюнча дегендер. Буюрса, балдар жардам берип кетип, информация бердик. Эми биз деген чөө эмеспиз да. Өзүм байыйын деп мусулман адам алып байбайт да, берип байыйт, информация берип, маалымат бөлүшүп дегендейчи. Кечки эле тикток көрүп, порно көрүп отура берсең, анда күнөө болуп, убактың текке кетет да. Бизден да бирдеке чыгыш керек да. Ушинтип дүйнөгө келип, ичип, жеп, ойноп, күлүп, кылгандан машина минип өлүп кетпешибиз керек да. Биздин аркабыздан бирдеке калыш керек да. Мындай болуш керек. Ошондуктан колдоп коесуңар деген үмүттөмүн. Если добушум жакшы болбой калса, анткени менин телефонум бир аз начарраак, микрофон жок. Эми баарын чыгарабыз да, биз кооздобойбуз да. Анткени шыбай эмес да, бизден болгон нерсени по факту чыгарабыз да. Айтат го, реалисттер, оптимисттер парашютту создавать эткен эмес, а самолетту создавать эткен. Оптимисттер самолетту создавать эткен. Ошон үчүн биз реалист жака жатып кетебиз. Ошондуктан биз болгон нерсени болгондой чыгарабыз. Ассаламу алейкум, дагы бир жолу баарыңыздарга эки эфирден көрүшкөнчө. Жарайынкы деп койду. Басып коюп кап, өчүп калсын. Тартып ата. Картошка пышты. Азыр жейбиз.